Президент Сооронбай Жээнбеков бүгүн 2 күндүк иш сапары менен Баку шаарында түрк тилдүү мамлекеттердин кызматташуу кеңешинин 7-жыйынына катышуу үчүн учуп кетти. Кезектеги жыйында түрк тилдүү мамлекеттердин ортосундагы ар тараптуу мамилелердин, анын ичинде маданий, гуманитардык жана соода-экономикалык кызматташтыктын өнүгүү маселелери талкууланат. Эске салсак, түрк тилдүү мамлекеттердин кызматташуу кеңешинин төрагалык кылуу Кыргызстандан Азербайжан өлкөсүнө өтөт. Президент Сооронбай Жээнбековдун жыйынга катышуусунун алкагында бир катар эки тараптуу жолугушуулары күтүлүүдө. Кыргыз Республикасынын делегациясынын курамында Тышкы иштер министри Чыңгыз Айдарбеков, президенттин аппараттын тышкы саясат бөлүмүнүн жетекчиси Данияр Сыдыков, экономика министри Санжар Муканбетов, финансы министри Бактыгүл Жээнбаева жана маданият, маалымат жана туризм министри Азамат Жаманкулов. Президент Сооронбай Жээнбеков бүгүн Япониянын премьер-министри Синдзо Абеге Хагибис тайфунунун кесепетине адамдардын курман болдугуна байланыштуу көңүл айтты. Бул тууралуу президенттин аппараттын маалыматтык саясат бөлүмү билдирет. Японияда көп сандаган адамды курмандыктарга жана кыйроого алып келген Хагибис тайфуну жөнүндө кабарды абдан кайгыруу менен кабыл алдым. Кыргыз Республикасынын элинин жана жеке өзүмдүн атымдан каза болгондордун туугандарына жана жакындарына азасын тең бөлүшүү менен көңүл айтам. Ал эми бардык жабыр тарткандарга тез сакайып кетүүсүн каалайм, деп айтылат мамлекет башчысынын көңүл айтуу телеграммасында. Беле кетсек, Японияда катуу тайфун болуп, бир нече адам каза болгон. Билим берүү жана илим министри Каныбек Исаков жумушчу сапары менен Нарын областына болду, деп билдирет аталган министрликтин басма сөз кызматы. Маалымат кылайык, алгач министр Нарын областындагы Казалы Абиров атындагы орто мектебине барган. Кырдаалга карата түзүлгөн шарттар менен таанышып, жаңы мектеп салына турган жер аянтын көрүп, курулушту тездетүү боюнча мүмкүнчүлүктөр караларын белгилеген. Жолугушууда министр мектеп жамаатында окуу процесске колдонуу үчүн 4 ноутбук, окуучуларга пайдалуу окуу жана адабий китептерди белекке берген. Андан кийин министр Нарын шаарындагы номер 87 кесиптик лицейге барган. Окуу процесси, окуучулардын сабакка катышуусу, окуу өндүрүштүк базасы, лаборатория, цех, окуучулардын тамактануусу менен жеринде таанышып, мугалимдер менен пикир алышты. Бүгүн Баку шаарына Кыргызстандын жана Азербайжандын тышкы иштер министрлери Чыңгыз Айдарбеков менен Эльмар Маметияровдун жолугушуусу болуп өттү. Бул тууралуу аталган министрликтин басма сөз кызматы билдирди. Эки өлкөнүн министрлери түрк тилдүү мамлекеттердин кызматташтык кеңешинин мамлекет башчыларынын 7-саммитин даярдоонун алкагында жолугушту. Тараптар ушул жылдын 7-октябрында Бишкек шаарында болуп өткөн экономикалык жана гуманитардык кызматташуу боюнча өкмөттү аралык комиссиянын 3-жыйынын ийгиликтүү өтүшүн канааттануу менен белгилеп, эки тараптуу кызматташтыктын келечекте багыттарын талкуулашты. Ар кандай деңгээлдерде эки тараптуу сапарларды уюштуруу жолу менен саясий диалогду бекемдөөнүн зарылчылыгын баса белгилешти. Ошондой эле тараптар эл аралык жана регионалдык күн тартибинин актуалдуу маселелери боюнча пикир алмашты жана эки тараптуу байланыштарды мындан ары өркүндөтүүгө өз ара даярдыгын тастыкташты. Ош шаарында Султан Ибраев атындагы Ош улуттук драма театрында оңдоп түзөө иштери жүрүп жатат. Бул тууралуу маданият, маалымат жана туризм министрлигинин басма сөз кызматы билдирет. Маалымат кылайык, ремонт иштеринин жүрүшү менен Азамат Жаманкулов Ош шаарына болгон иш сапарынын алкагында таанышып чыккан. Театрдын жалпы 30 иш бөлмөсү оңдоло тургандыгы кабарланды. Учурда республикалык бюджеттен акча каражат каралып, театрларда этабы менен оңдоо иш аракеттери жүрүп жатат. Бүгүнкү күндө Кыргыз улуттук опера жана балет театрында, Кыргыз улуттук академиялык драма театрында ремонт иштери жүрүүдө. Буга чейин Кыргыз улуттук филармониясында ремонт иштери аяктаган, деп билдиришти ведомстводон. Эске салсак, Ош улуттук драма театрында республикалык бюджеттен 16 миллион сом бөлүнгөн. 16-октябрда Жогорку кеңештин төрагасы Дастанбек Жумабековдун колдоосу менен жергиликтүү журналист, коомдук ишмер, мурдагы маданият, маалымат жана туризм министри Султан Жумагуловдун жаркын элесине арналган жалпыга маалымдоо каражаттарынын өкүлдөрү ортосуна футбол боюнча ынтымак турнири өттү. Жалпысынан турнирге КТРК, ЛТР, НТС, 5-канал, Пирамида, Жалбырак ТВ, Кыргыз радиосу, Кабар, Азаттык, BBC, ошондой эле Жогорку кеңеш менен маданият, маалымат жана туризм министринин өкүлдөрүнө турган 16 команда күч сынашты. Оюн соңунда ЛТР, Кабар, Жалбырак ТВ жана маданият, маалымат жана туризм министринин командалары арасында таймаш жүрүп, жыйынтыгында ЛТР командасы 1-орунду багынтса, Кабар 2, Жалбырак ТВ 3-орунду ээледи. Эскерте кетсек, Султан Жумагулов өмүрүн кыргыз журналистикасына өнүгүшүнө арнап Лелинчил жаш, Эркин тоо, Асаба гезиттеринде, BBC, Азаттык, эл аралык маалымат кызматтарында, ошондой эле ЛТР, КТРК телеканалында жетекчилик кызматтарда узак жылдар эмгектенген.
Эртең 15-октябрда футбол боюнча Кыргызстан курама командасы Монголия менен оюн өткөрөт. Беттеш Монголия футболдук борборунда саат 14:00 башталат. Оюн 2022 жылы боло турган Дүйнө биринчилигине жана Азия кубогуна тандоо турунун алкагында өткөрүлөт. Эскерте кетсек, алгачкы оюнда Кыргызстан курамасы Тажикстанга 1-0 эсебинде жеңилип калган. Экинчи оюнда Мьянманын командасын өз талаасына кабыл алып 7-0 эсебинде артта калтырган. Кыргызстандын курамасы F тайпасына туш болгон. Ал тайпада Тажикстан, Монголия, Мьянма, Япониянын курама командалары бар.